Көпчүлүк адамдар, оозбектер сухурду жеп ичип, анан ниет кылып жатып алууну түшүнөт да. Жеп ичип, ниет кылып жатып алууну суранат. Сухур деген ал жерде Аллахка сыйынуу жана истигфар айтуу учуру деп, Аллахка сыйынуу, анан истигфар айтуу учуру. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтат: Аллах субханаху таала түндүн үчүнчү бөлүгү калганда, так ушул биз ушул тиги сухур, оозбектер учур болуп атканда, Аллах дүйнөнүн асманына түшөт. Бул Алланын мээрими, кудурети. Түшөт дагы, бенделерине үч суроо менен кайрылат: хал мин мустагфирин агфир, кечирим сурагандар барбы? Мурдагы жасап алган күнөөсүнө өкүнүп, кечирим сурап, мен мага кайрылгандар барбы? Кечире коеюн. Хал мин таибин атубу илей, тооба кылгандар барбы? Өкүнгөндөр, тообасын кабыл кылайын. Эң акыркысы: хал мин саилин уатила, суранып дуа кылгандар барбы? Кабыл кыла коеюн деп атат. Караң, ооз бектер мезгилде баардык нерсени сураныш керек, баардык нерсени сураныш керек. Пайгамбар айткан: «Сурансаң, Кудайдан суран», — деген. Ошол себептен Хазрат Абу Бакыр айтат: пайгамбар ушул сөздү баягы ийне жибине жеткирип, жүрөккө кадалта айткандыгы үчүн мен жада калса чокоюмдун боосунда Кудайдан сурап ала турган болуп калдым деген. Эй, Кудай, баардык нерсе сенин колуңда, сенин казынаң кенен, мага ушул чокоюмдун боосун берчи дейм. Заматта асмандан бир боо түшүп калбайт, албетте. Ошол чокоюмдун боосун сатып алганга мага Алла Таалам жөндөм берет, базарга чыгам, иштейм, акча табам, анан боо сатып алам деген. Мага бир жол ачат деген түшүнүк да, ишти жеңилдетет, акыл эс баам паласатыңды мындай байытат деген түшүнүк.